мага айтышкан ошондой. Посмотрите, если хотите спокойно работайте, работайте, киришпеңиз жерге деп. Өзүбүздүн пайдадан четке калат. Дүйнөлүк шахмат оюнунда ласкер компенсациясы деген термин колдонулат. Анда оюнчу жеңил фигураны, пешканы курмандыкка чалат да, андан чоңураак фигураны, ферзди сактап калууга толук мүмкүнчүлүк алат. Айтайын дегеним, азыркы капиталисттик рынок шартында көпчүлүк миллионерлер дал ушул ыкманы колдонушат. Мисалы, Бириккен Сауд Араб өлкөлөрүндө шейхтер салыктан качуу максатында демөөрчүлүк же болбосо меценаттык ишмердүүлүк менен алектенишет. Бизде да бул ыкманы активдүү колдонгондор пайда болду. Мисалы, KG Group курулуш компаниясы аз камсыз үй бүлөлөргө жардам берип, ар кандай конкурстарды жарыялап, массалык маалымат каражаттарына демөөрчүлүк кылып, кыскасы социалдык багыт менен кетип бара жаткандай ой туудурат. А чынында анын түпкү максаты башка жакта жатат. Бул Таштан Эрматов атындагы Бишкек музыкалык педагогикалык колледж. Ал эми бул ошол колледждин спорт аянтчасына салынып жаткан KG Group курулуш компаниясынын 12 кабаттуу турак жайы. Бул эки имараттын бири-бирине эч кандай тиешеси жок жана болбошу да керек. KG Group курулуш компаниясынын аталган турак жайлары мыйзамсыз салынып жатат деген чечимди 1-май райондук соту, кийин Бишкек шаардык район аралык соту да чыгарган. Закон об образовании деген бар, 46-47 статья. Окуу жайдын жерлерин вообще башка организацияларга, юридический адамдарга такыр берилишке мүмкүн эмес. Окуу жайдын мурдагы жетекчиси Кубанычбек Осмонов мамлекеттин жерин мыйзамсыз басып алгандарды бир канча ирет сотко берип, андагы процесстерди ишенимдүү жеңип келген. Бирок мындай позиция айрымдарга жакпады көрүнөт, ар кандай шылтоолорду айтып, аны кызматтан четтетип тынышты. Эми окуу жайдын жерлерин ушунун нахалына алып коюп, анан кийин мага айтышкан ошондой. Посмотрите, если хотите спокойно работайте, работайте, киришпеңиз жерге деп. Мага киши жөнөткөн. Орус киши. 1, 2, 3, 4 участка үчүн иштен алып атат мени. Эмне кылыш керек эми? Кандай деп ойлойсуздар? Эмне кылыш керек? Түшүнбөй деле калдык. Муну эгерде Алмаз Шаршенович жакшы эле түшүнөт. Эгерде ал кишиге ушул сөздөр ушулар жетсе, ал киши, конечно, реально карайт. Окуу жайды, мамлекеттин жерин ордун эле коет. Бизде ушул жакшы спорттуний аянтчабыз бар болчу. Беговой дорожка, анын ичинде ар бир снарядтарыбыз, ошондой эле волейбольный, баскетбольный, мини-футбольный поляларыбыз бар болчу. Азыр мына жок. Азыр жок, анын үстүндө бүт бары үй 12 этаждуу мына көрүп атасыздар, үй салып койду. Ушул жылдын февраль айында Бишкек шаардык район аралык сотунун чечимине ылайык аталган курулуш объектилер арестке коюлуп, курулуш иштери толугу менен токтотулуп, суу, свет, газ сыяктуу коммуналдык кызматтар тейленбесин деген чечим чыккан. Бирок ага карабастан KG Group курулуш компаниясы өзүн билемдик менен электр жарыктарын тартып алып, суу түтүкчөлөрүн кошуп алып, демейдегидей эле иштеп жатышат. Аны өзүн Марат деп тааныштырган компания жетекчисинин орун басары да тастыктады. Соттун чечимине карабастан курулуш иштери жүрүп жатат. Канча айдан бери Курулуш иштери жүрүп атат. жүрүп жатат.
бирок ал жерден мыйзам бузулат. Компаниянын расмий сайтында KG Group'ка таандык шаардын ар кайсы аймактарынан 13 көп кабаттуу турак жай сатыкка коюлган. Анын ичинде азыркы чыр болуп жаткан объектилер да бар. Мындан улам эптеп мыйзамсыз жерди бүтүрүп элге сатып жиберели. Калган эмне болсо ошо болсун деген курулуш компаниянын кара ниет ою бар экендиги ачыкталып калды. Мына эгерде мына приемка кыларда, мен буларды дагы түшүнүп турам, уже алдына да. Мына бизди жителдер менен, мына покупательдер менен соттоштуруп койгон атат. Дагы өзү чыгып кетет. Бүт коррупционный немелер ушулар. Аны биз жаманаттуу болуп ушулар кылат. Өзүм билемдик менен шаардын ар кайсы жерине турак жай сала берген KG Group'тун башчысы Жоон Моюн Имамидин Ташов мырзага кайрылганыбызда, ал аталган жерди кызылдай акчасына сатып алгандыгын белгиледи. Анда эмнеге сатып алаардан мурда ал жердин мыйзамдуу, мыйзамсыз экендигин караган жоксуңар деген соолго ал төмөнкүчө жооп кайтарды. өзүбүздүн күч менен арзаныраак жер таап, ошол жерге ушул биздин курулуш материалдарына кетчү эле акчаны ошол социалдык программа менен биздин мамлекеттик кызматкерлерден акча топтоп, өз баасыга, мен муну кайра тактайын, өз баасына 4 багыттагы мамлекеттик ишкерлерге квартира куруп берип атабыз. Өзүбүздүн пайданы четке кагып. Стоп. Мына ушул жерден артка кылчайсак. Бизде да бул ыкманы активдүү колдонгондор пайда болду. Мисалы KG Group курулуш компаниясы аз камсыз үй бүлөлөргө жардам берип, ар кандай конкурстарды жарыялап, массалык маалымат каражаттарына демөөрчүлүк кылып, кыскасы социалдык багыт менен кетип бара жаткандай ой туудурат. Чынында анын түпкү максаты башка жакта жатат. Социалдык багыт менен турак жай куруп атабыз. Өзүбүз бир тыйындагы пайда көргөн жокпуз деген ишкерди сиз каерден көрүп, каерден уктуңуз эле? Мындай кубулуш бир гана KG Group'та бар. Эсиңиздерде болсо 2013 жылы социалдык багыт менен курулуп жатат деп KG Group компаниясы Ататүрк эс алуу багына да чабуул жасаган. Бирок анда Ташовдун мындай ою ишке ашпай, шаардыктар күч бирдикте аны ал жерден кууп чыгарган.